10 may 2023. Mına көп өтпей кайра ДТП болду. Туугандар, ассаламу алейкум. Кандай болду ДТП? Ушул жерге сиздеби? Буну водительдер күнөөлүү эмес, муну ошол круговойду курган адамдар күнөөлүү. Главное, ден соолугуңуз аманбы? Камерадан көрөбүз азыр. Жаш балдар болгондон Жакшы жаш балдар болгон эмес. Мектеп окуучулары деп ушул жерде. Каптеле болуп турду. Мына жаш бала келди жанында. Получается, кеше 9-майда да болду 2 жолу. Түн жарымда. Жерден чыккансыз, ал круговойдон чыкты. Там ара болгондо мен өтүп кеттим экен. Тормозной путь ары кетип турду. Сиз оңго бурулдуңуз беле? Сиз оңго бурулдуңуз беле? Түз кетип аткансыз, Мына азыркы учурдагы болгон круговой могул жерде турат да, түз эле келип өтүп кетип аткан. Муну ортого жылдырып бергиле деп суранып атам. Эл да ушуну суранып атат. Ошондой күндө бала чака өтөт бул жерден. Монтип кат жазгам президенттен баштап. Мындай кылып бергиле деп суранып атабыз да. Машина түз келет, айланып анан. Азыр ГАИ келди. Силер качкан жоксуңар да? Эмнеден? Машинадан. Жерге келип эле токтодуңар да? Жок, бурганда эле качып. Мына туугандар, мына түз жолда. Круговойго кирбейт да элешпейт. Мына кайсыл любой жерде круговойду көрсөңөр, мына Сузака кирип баратканда мындай круговойдун ортосунан болот жол. Ана мынтип айланып өтөт. А биздики мына түз болуп калган да. Знакты караган бар, карабаган бар. Şu öyle машинаданчы. Мол жерде булар катты мына даже көрүнбөй калыптыр. Мына азыр өлчөп атышат. Канча экен эмеси? Ширинасы 9. Саляныз. Yani bu pоворот ettim yaktan cevap başlayayım uzaçı. Bakın net uza yurttan canlamış ucaktan tutamız da. Bu yerde atlasın bu uzaçı. Ben bilem bu uzaçı. Pоворotun cevap miyaka burul ama muantı burulup mintip çıkarsın mı? Burulup çıkayın da atsam öyle miyaktan geliyor. Tars деп sızıp. Жаңағы эле ситуация болду. Түз эле деген ой болуп атат да, баары түз өтүп атат да. Биз сол талаптан алыстан эле чогуу эле келип атабыз. Значит, круговой деген знак бар, бирок түшүнүксүз да, бирок баары эле түз өтүп атат, түз өтө беребизби деген ой болду да. Круговой деле кандай ой деле жок. Круговой туура эмес болуп атат да, ошондочу круговой деген келип туруп, кайсы бир жол болбосун круговойго келип туруп, жол круговойго келип сайылыш керек деген. Түз өтүп кетем десе круговойдун ичине кирип ДТП болуш керек. Сайылыш керек. А бул жерде линия түз да, карасаңыз, түз. Тиги круговой мо линияга да мерге разметка коюлган учурда деле разметка коюлат да. Эрежеси боюнча эки четине коюлат, ортого сплошной или үзүк сызык коюлат да. Түз эле да, бул түз жол да. Ошондо круговой туура эмес. Мына жанагы круговойго бараткан жол. Мына сырттан келеткан адам бул жерде түз жол деп ойлойт да. Круговой бар экен такыр билинбейт могул жерде. Азыр мына Бишкек тараптан Ош тарапка көздөп баратабыз, мисалга. Карагыла. Белгини да көп карабайт да. Мына жаш бала өтүп баратат. Мына ушул жерде өтүп баратканда көбүнчө мына круговой, мына түз жолго орун берип калып атат. Мына ушундай маселе. Мына бүт түп-түз болуп турат, көрдүңөрбү? Круговой бул жака жылып кеткен. Мына азыр Жалалаттын круговойуна баратабыз. Мисалга разметка өчүп калса дагы, светофор болбосо дагы, знак жок болсо дагы, адам келетканда сидеме круговой бар экенин көрүнүп турат. Мына стандартный круговой. Келген машина дагы токтойт. Бул жерде круговой бар экен деп, эч кандай знак болбосо да. Bu жерден жаш баланы ойдоп өтүшөт эле ар дайым. Кечээнден бир чоң фура келип атып, могу жерден бура албастан чуть-чуть ошо балдар фуранын астына кирип кеткенге сал калды да. Аз калды муну. Фуранычы мынтип айдайт буларчы. Жаман жакын айдашат да. Опасно болот. Бул жерде бир ошибка болгон жери, бул круговой билинбей калганда, ар жактан келгендер баардыгы эле главный деп ойлошот. Могу Бишкек жактан келетканы дагы, Ош жактан келетканы да главный деп ойлошот. Ошон үчүн могул жерде мындай 10 мүнөт адам турсак, ошончо нарушение машиналарды да бияктан келип мынакей. Азыр оно кетет, мынакей. Көрдүңөрбү? Мына. Өтүп барды. Токтоп калды азыр. Экомо карама каршы келди мына азыр. Өтүп кетти. Онун даже бияктагы круговойдогу адашып, онун ар жак главный деп знакты карашпайт. Знакты караса азыр элдердин башына бүт эле водительдер баягы
знакка карабай калган. Знакка караса дагы аркылар тез келип күтпөгөнгө айласып калып атат да. Сүзүп кетпесин деп. Круговойдо алар токтоп калып атат. Ошол круговойдо бир жок дегенде аркы тарапка бир 6 метр 7 метр жылса, ошондо гана бияктан ушко круговой экени да билинет. И ошол менен авария да аз болот. Аз болбойт, даже болбойт. Кудай сактасын аварияда. Азыр мынакей пешеходторго дагы эмелерди дагы разметкаларды ар жерден койду, бирок ал деле аны кичине арагырактан эле коюш керек. Элдер деле ого көнбөйт. Анан кийин пешеходный знактарды жерге эле койбойт, берки эмеге дагы көрсөтүп коюш керек. Үстүдөн эме коюш керек, баягы пешеходный эмне деп коет эле, мост коюш керек. Башка вариант жок, бул круговойду жылмайынча болбойт. Жылдырыш керек. Келейткен главный жол болчу. Ну круговой бар экенин билбейт мисалы. Айтат да, круговой бар экенин машина за рулем отуруп айдасаң, круговой бар экенин билбейсиң. Түнү такыр эле билинбейт. Анан түндөсү тембой эле билинбейт. Анан жаш балдардын өтө кооптуу. Өтө опасно. Круговой такыр стандартка жооп бербейт. Бул мындай правиланы водительдерден сурап көрдүм. Кенендиги правиланы көргөн эмеспиз дешип атат водительдер. Ой, эски водительдер. Мындай правила жок болду. мына кенендиги экинчи категория боюнча 15 метр болуш керек. А булардыкы проезжий часть бир 6-7 метр болуп калган да. Ondan beri bir 3-4 авария oldu go дейм. Шатал өкмөт бар. Ошолордун машинасы өтөт, ошонун балдары центрге токтойт. Муну салган, ушундан сыртка чыгара албаган. Азыр биз аны көзөмөлдөгөн эле орган. Маселе мындай болуп атат да. По сути, реально топайсы болот да. Сырттан келаткан машина мындай круговойго кирип анан чыгарып турган. Ондай прямой керек эмес да. То есть талап ошондой болот. Мону могу которуш керек кайра. Но круговойду мына ортого чыгарыш керек. Анан могул жака эме светофор азбир кое албайбыз дейт. Эгерде мэрия өзү койсо өздөрү чечсин. Бирок элдин талабы бул жерге светофор керек. Анан могул жерге тротуарлар керек бизге. Кадимкидей адам өтө турган тротуар. Могул жерлерди аштырыш керек. Муну могул жерге жылдырыш керек ортого. Тигини бузуш керек экен. Анан бузуш керек да, мына общественный жерлерди ачыш керек тротуарда. Талап ошондой. Кыргызстанда жок бул. Туура. Норматив боюнча жашабайсыз да, биз жашайбыз. Мен жашабасам дагы мен норматив айтам. Сырттан келаткан машина азыр прямой деп ойлоп атат да. Азыр кынан кичине круговойдо отурат, туурабы? Өлчөсөкчү жалатканан 2 эсе чоң болот менчи. Ошол жерге ушу круговой батып аткан, анан жерге батырбай ушуну мынакка жылдырып азыр мындай адамдар этеле болуп атат да, кириле 15 жазып атат. Мына ушул жерге жылдырыш керек. 3 машина шып-шып эле түзөлөт экен. Ушунда кырбайт. Биз 20-40 деген жерден деле 100 менен өтүп кетет да. Жылдырса буну менен тез болот да, буну кичине памет бере эле деген ой да. Бул мамлекет бекитип берип, экспертизадан өтүп келген проектта аны мен Экспертиза бул жака келген эмес. Алар Бишкекте кылып жасашканда. 20 күн жүрөт, жол бүтөт, кетет, дагы эле ошол болуп калат. Эксперт болгондо деле мына прямой мына круговойго жол бербей коет да. Бербейт. Ошондой бербейт да. Ооба, бербейт. Эми мен айтчым бой. Мейли юртага чейин койсоңуз деле жол бербейт да. Мына прямой жүрө берет. Нол жерге парапет койгон мезгилде деле могул прямой өтө берет да. Бул жака жол бербейт. Азыр деле көрүп атабыз. Жол берип атат. Круговойду ошол жерге жылдырыш үчүн. Силер кайрылган жерлерге кайрылып. Мына мен кат жаздым азыр. Ошо катты жазгыла. Аз кол жок да кайра. Специалисттер келет. Келгис мен президентке кат жаздым. Минтранска. Анда биз сиз менен эмнеге сүйлөшүп атабыз? Сиз айтасыз, мен чечпей ошого чече турган адам келсин, ошого предложение. Азамат аке, ал жакта туруп чечип атат. Реальностьти билбейт да. Ал жакта туруп кагаз кол кылып коюп атышат да. УДД тарса да. Чоң көрсөтсө Ошоду. Мен götümdögü pritseptin uçu ilini kalbas üçün men genen alam. Men onu ilişim gelip duran gelip. Siz ayttasınız. Ошо сиз үйрөнөсүң онда чоң круговой. Кандай круговой, бул чоң круговойубузга göt илешип калат, отобо түшүп калат ана жерге. О, акы чекеде машиналар уну этке токтоп атат, дарыканага токтоп атат. Кандай болуп атат? Ошол жерге токтош керек. Негизи. Токтогон мезгилде да илешип калат ал жерде. Токтоп берет да, сиз бар ошол жерде 1 ай турсаңыз, 1 айдан кийин сиз кеткен күнү эртеси алып келип коюп берет да. Ошол боюнча жогорку жакка жазылыш керек берди. Ошол жактагылар келип чечсе, аз бүткө мисалы бадыра кандай кыл десе ошондой кылдыр. Кайра комиссия түзүш керек болот.
Азыр кол чогултайлы. Так, мына тротуар маселеси. Балдар, мо тротуар чечип алайлы. Жөө өтө турган балдар өтөт да. Жамаат могул жерде биздин балдар өтүшөт, бирок оң жакта тротуар маселеси каралган эмес да. Тротуаргабы? Мындай белгилеп туруп, буну биринчи сен айткандай зданиянын красный линияга чыкпат текшериш керек обязательно. Чыккан экен. Красный линияны текшериш керек. Эгер красный линияга чыкса, архитектура газдан чыгып туруп, биринчи предупреждение берип коюш. Ал эми 1,5 метрге бул элдик инициативасы болот. Ооба. Архитектура строительный норманын требованиясын талап кылышыбыз керек. Ошондой болуш керек. Эми бул жак караң. Мына машиналарды караң. Мына машиналар турат. Мектептен келе айткан биздин бала чакабыз кайсыл жол менен басат деген. Силер жооп бербейсиңер аяка. Ошол. Булар жооп бербейт. Мына нол жерде алыш керек да, мына ак болуп турган жерде алыш керек. Ушул катарда алыш керек. Бери алынат. Алынат? Тротуарчысы обочинадан колуп калат. Мол жерлерди, мына жерлерди алдырыпчы. Буну архитектура менен көчүрүштүн балдарын алып турат. Архитектура келип туруп, бул жерде красный линия бизге чыгарат. Любой жерде красная линия. Кто вышел за красную линию, уже ага предупреждение, штраф, андан келет. Жакшы болот. Обязательно. Мына линия деле бар, пешеход деле бар, знак деле бар. Бирок булар өздөрүнүн эме, главный деп эсептеп атышат да. Мына карагыла азыр. Матч токтогон жок, мына карагыла. Уруп барат. Мына токтош керек да. Мына караң, балдар мына азыр машинанын бул жагына өтүшөт да. Ушуга ушинтип эле өтүп келишкен. Бир аз жашылдандыруу кылып, кылам деп отуруп анан чип кетишкен да. Мына тротуар. Мына тротуар. Бул мына жок. Эч ким элестете албайт, бере тротуар бар экен. Бүттү. Мына сунуштар. Көрдүңүзбү? Варианттар көп мынакей. Мына варианттар көп. Мына варианттын сонун экен, мына вариант. Бул да вариант бар мынакей. Мына варианттын да жакшы экен. Мен болсом, нормально. Но германский вариант. Эң крутой вариант ушул өзү. Версиялар да, версиялар. Версиялар кандай? Мен муну бергем өкмөткө. Mo курла элек деле бергем муну. Учургандан кийин бүттү. Кайрылбайт буга эч. Азыр кадырбай керек кылат да, значит. Мына туугандар, мына круговой. Бунун радиусу чоң болуп калганда, ошону мына ортолукка жылдырышыбыз керек. Ошону ортолукка жылдырсак, мына 3 бурчтук турат го, ошонун бер жагына. Ошол тура болот. Мына круговойдун аркы бети өтө узкий болуп калган, стандартка жооп бербейт. Экинчи категорияда жолдун кенендиги 15 метр болуш керек. Мына. Могу кызыл орун берген жок, мына көрдүңөрбү? Мына жаш балдар баратат. Мына катуу согуп баратат. Матчизге орун бериш керек эле. Мына ойлонуп туруп калды аркы. Сико уруп кетпесин деп. Мына балдарыбыз көрдүңөрбү? Тротуар жок эсебинен мына. Могул жерде машиналар турат. Мына көрдүңөрбү? Пешеход аркы жакта, а балдар кантип өтөт могул жерден? Анан ушул жерден өтүшөт. Мына бир опасность, мына экинчи опасность нар жакка балдарга. Көрдүңөрбү жөө өткөндөргө? Эки кооптуу жолдон өтүшөт. Балдарыңарды ушундай кооптуу жолго салып, атынелер. Бирөө ичип алган болсочу, же алаксып кеткен болсочу, тоба кылдым. Этият болуш керек. Сактыкка кордук жок дейт. Ана да КамАЗ көрдүңөр, аркы эки жаш баланы. КамАЗдын жанынан. Мына дагы экөө. Үчөө. Ушундай туугандар. Аркы жерден бир 5-класс баланын уруп кеткен. Бир ай болуп калды. Ар жакта дагы бир кызды урган, ал комага түшүп калган. Комадан чыкты деп уктум. Аз билбейм состояниясы кандай, андан да интервью алабыз. Мына балдар азыр ойлонуп туруп калышты. Кандай кылабыз, эмне кылабыз? Эки бала. Бирөө аркы бетте, бирөө берки бетте. Мына чуркап өттү. Бала экен да, мына балага көзөмөл жок. Каалагандай болуп чуркайт. Ана пешеход бала. Тико токтогон жок, мына Lexus да токтогон жок. Мына Lexus кетти. Audi күтөт. Булар правиланы билбегендиктен эмес, өздөрүнүн өмүрүнө мындай коопсуздук жаратпаш үчүн
Олар түз келіп атат да. Алар ошон үчүн токтоп атышат да. Кругойдогулар. Булар катты ылдамдыкта келсе, анан булар жай келип бурулса, анан кошуш азыр. Карап тургула. Ана сигнал берди. КамАЗ өтүп баратат. Мындай көрүнүштө өтө отура. Мындай фуралар келип, бурулуштар өтө кыйын. Кышында элестетке эле гололед болуп, аркы магазиндерге кирип кетиши мүмкүн. Жаш балдар жүрүшөт ал жерде, мисалга. Булар азыр мындай бурулуп атышат, эгер элестетке эле кругойго кирсем эмне болот? Кайып кетет. Ушундай прицептерден 2-3 прицеп кылып алгандар бар. Дагы жаш балдар келишет. Эң машина көп каттаган жер ушул жерде, негизи. Базар Коргон кеңеш. Мунаны кара, катты ылдамдыкта келет. Дагы. Мына да бирөө көрдүңөр, түз салып иди. Түшүнгөн жок азыр. Мына да бир штраф. Мына балдар велосипедде келишет. Азыр мына круговой коркуп калган, көрдүңөрбү? Коркуп, аркаларды өткөзүп анан. Булдай билеткен правиланы өттү отуна. Ушундайлар болсо жакшы. Бирок на Деда Мороза надейся, сам не плащай дейт. Бул жол курулуп толук бүткөн мезгилде деле ушул акыбал болот. Болгону могул жерде тротуар болот. Ушул боюнча калтырабыз деп атышат да, азерлер. Өзгөртпөйбүз дейт. Алар куруп кетип калат. Подрядчиктер да кетип калат, башка райондон экен. Бул жерде жашаган өздүкүлөр кесепетин көрүп, ушул боюнча болду. Канча жылдан кайра жол оңдолот. Категориясы качан которулат? Белгисиз. Адам өмүрү күндө коркунучта. Адам өтө ала турган жерге жасаш керек да, пешеходду. Ошон үчүн аны жылдырыш керек. Эгер ушул жерге жылдырса, пешеход ушул жерден болот. Коопсуз болот. Мына да бирөөлөр чөжүлөр келет. Кичинекей чөжүлөр. Четирак жүргүлө, четирак. Бери жүргүлө. Көрдүңөр, монтип машиналарды коюп коет жолдон. Анан балдар жолго жакын жүрүшөт наки. Мына портер келет. Бул жагынан 5, ар жагынан 3. Адам экен да, адам кандай өтсө архитектура ошого ылайык кылып, мындай коопсуз кылып жасаш керек да, архитектураны. Анан мен айткандай болот деп эле ар жакка сызып коюшат, адамдар ага карабайт экен. Же ар жакка да, бер жакка да сызып коюш керек, эки жакка. Мына да бирөө келет. Артында машина, камсанаган жок мына жаш бала. Мороженысын жеп коюп келет. Жолдун чети менен. Пешеходдон өткөндөр өтөт. Өтпөгөндөр бул жерден. Азыр мына баланы көрдүңөр, аркы жерден коопту, эми бул жерден коопту. Эки жерден. Бир эмес азыр 3 жерден жасайт бул бала. Мына дагы орун берген жок. Ана пешеход көрдүңөрбү? Араң өттү, артынан машина токтогон жок. Мына келин эки баласы менен өтүп баратат. Светофор керек ошон үчүн сөзсүз. Мына обочина жок. 3,5 метр. Мына арка жерди көрүп атасыңар да. Светофор сөзсүз керек жөө өткөндөргө. Булар токтобойт эч качан. Круговой бар экен деп эле түз согуп келе берет. Адамдар кыйналат бул жерде, жөө өткөндөр. Чыңгыз, кандайсың? Денсаулык. Эдият бол жолдон. Мындан да үчөө келет. Жигули. Мейлі, чыңгыз, жолдун чеккеси менен жүр. Машиналар тез келет. Балдар, пешеходдон өтүш керек. Аркы сызыктан. Мына ол жерде көрдүңөр, адамдар чуркап атышат. Круговойда мен айткандай мурдагыдай машина токтобойт, поток токтобойт.
аркы бетке өтүш үчүн чуркап өтүшүм керек. Жаш балдар камтып өтөт. Кары картаңдар камтып өтөт. Ушинтип өтүшөт. Бардыгы эле мынтип чуркай албайт. Азыр мен жолдон өтөйүн. Пешеходдон мени өткөзбөй көрөбүз. Азыр мен да өтүп көрөйүнчү, өткөзөбү экен. Токтобойт, өткөзөбү экен. Ортосуна өтөбүз. Кайра. Ана. Токтогон жок. Сигнал берип өтүп кетти. Эптесең өтүп ал деген сөз экен да. Знак бар да, бирок ошону карабай атышат да. Кээде күнгө чагылышат, көрдүңүзбү? Азыр мен могул жерден жолдон өтөм. Мына белги бар, сызык бар. Мына кармап тургун, мен пешеходдон өтөм. Час пикте өтүш керек болчу да. Азыр мени аз калды, бирок жол уруп кетейин деп. Бул жерге сөзсүз эме керек, светофор керек. Жалаң эле круговой жетишпейт бизге. Азыр мен го тез басам. Менден жай баскандар бар, кары картаңдар, жаш балдар, алар кантип өтөт? Аз дагы өтүп көрөм. Мисалга жаш балдар өтөм деп чуркап ичет. Ал учурда кандай болот? Буйруса жыйын бүттү. Жергиликтүү элдер келишти. Акимчиликтен, мэриядан, Минтранспорт өкүлү келди. Эми кат жазгыла дейт. Кийинки процедура эми кат жазуу болот. Президенттин атынан, премьердин атынан, анан Минтранска. Аким да жазат, анан элдин атынан биз да жазабыз буйруса. Еще азыр видеого еще токтоп жатат да. А так основной токтобойт. Азыр аркы келаткан байшыгыбызды текшеребиз. Эме опасный жолу канча экен. Мына биздин аталарыбыз мына жай басат мисалга. Эми ушулар кантип өтөт? Ассалам алейкум, кандайсыз? Жакшыбы? Мол круговой боюнча оюңуз кандай? Кандай десем? Менимче тура эмес го кичине жери. Тура эмес. Түз болуп калганда көрдүңүзбү? Калганда анан эми мисалы үчүн азыр бул жактан жүргөндөр тиги күтпөйт да. Күтпөйт. Кокустук болушу мүмкүн да. Андайлар болду, сиз көрбөй калдыңыз да. Ооба. Мына жаш балдарды караң. Азырда кечимиз ушуну мүмкүн болсо ортого жылдырыш керек да, анан кругой катар кылыш керек эле. Ооба. Эми могул жерден кантип өтөйүн деп атасыз азыр мына пешеходдон? Эми бул жерде эми жанагы светофор деле жок экен. Светофор да жок. Ошону койсун деп атабыз да. Эми светофор жок болсо эми азыркы шопурлар көптөрү мисалы үчүн неме кылбаганда окуй алган да. Азыр уну полосаны көрүп туруп пешеходду кое берейин деген үмүт жок шопурларда, менин оюмчачы.
Алар газдыласат болду. Пешеходко көңүл бурайт. Кичине катачылык бар, аны түзөп койсо болот. Пока не поздно. Пока не поздно. Туура. Мен сушуна кеч болбостон. Сиз азыр ушул жерде өтөсүзбү наркыбетке? Мен карап турайын сиз кандай өтүшүңүздү. Бисмилла деп өтөсүз эми. Кудай сактасын деп. Эки жакты караба. Ооба. Мына азыр пешеходдон аксакалыбыз өтөйүн деп атат. Муну карагыла. Азыр көрүп токтоп калды. Өтүп алайынчы дейт да, эми сураныч менен өтөт. Булар да азыр мени видео тартып атканымды көрүп калышты. Мына жолду карагыла эми. Ментке мына кишибиз биздин ушул жерде жашаган тургунубуз көндү. Азыр жолдун аркы бетине өтөт. Кой туруңуз. Мына азыр муну кара каттылдан. Эми өтүңүз. Негизи бериш керек сизге жол. Муну караң. Токтогон жок, бирөө дагы. Мына, бирөө токтоду. Алыстан көргөн үчүн. Эми элестеткиле, тормозной путь кандай? Жаш балдарыңарды ушул жерден өткөзгөндөн коркпойсуңарбы? Эл, мынтыбын чыкпай отура бербеш керек, чыгыш керек, айтыш керек. Булар азерликтер куруп кетип калат. Светофорду сөзсүз койдурушубуз керек. Ара кара, круговойдо эми. Түп-түз келишет кошуналар. Круговой көрүнбөйт. Оң жакка жылган. Ошондой, эмне болду? Кандай сезимдер болду? Аччы. Жакшы, бу жерде сал страшныраак болду. Эми жаш балдарды элестеткиле кандай болот? Страшныраак болду. Себеби ошо кандай келип атабыз, ошо скорость менен өтүп кетти азыркы машиначы. Светофор коюш керек, жыкталдыраак жылдырыш керек деген менин оюмчу болду. Ой, киши керек таңга. Эмне? Бизге светофор круговой менен керек да. Школа номер 1 Маунджан Алукулов, ученица 10 класса. Я живу в Базар-Кургоне. Так как я езжу каждый день на машине, я это не замечала. Но сегодня утром, так как там дороги, там ремонт или что-то еще было, я пешком пришла. И оттуда, то, что где глобус идет, отсюда, значит, отсюда, когда идем, вот отсюда сюда перейти трудно, так как машины очень быстро ездят. Когда машины сами это не замечают, но пешеходам это очень сильно заметно. Так как перейти дорогу сложно, просим вас обратно поставить, нормально поставить круговой и поставить пешеходные переходы и светофоры. Молодец. Нет, багай, азыркы круговой боюнча ой пикириңизди бир айтып койсоңуз. Ушу советскийдеги круговойду ортого жылдырып берсе, ушуну президенттен суранса, себеби ушул жерде ДТП көп болуп атат. Эгер ортого жылдырып болсо, ДТП азаят, анан көп көчөлөргө светофор да коюш керек, антесе болбойт. Балдар да уруп кетип атат, машиналар катуу жүрүп атат. Ошого биз президенттен суранат элек, ушуну ишке ашканга жардам берсе. Ушуну көчөнүн арасында магазиндер салынган, ушу мыйзамсыз берилип кеткенин билем. Ошо жердеги ишканаларда алыш керек болуп атат. Балдар кенен басканга мындай жай керек болуп атат. Ошо тартипке салыш керек болуп атат. Кыскасы Советскийдин ичиндеги магазин алдындагы баягы жайып саткан адамдарды тартипке салыш керек болуп атат. Муну караган эч ким жок. Эжекелер, оюңар кандай? Ошо круговойду жылдырыш керекпи? Жылдырыш керек. Жылдырыш керек. Кошулабыз. Ошол боюнча азырдан кол чогултуп атабыз. Мына президентке кат жазылган. Минтранскадагы акимге, губернаторго муну ушул ортого жылдырып берүүсүн суранып атабыз. Анан ол коомдук жайларда ак менен белгиленген жерлерди ачыш керек болот. Азыр балдардын ол жерден өтө кыйын болуп атат, кооптуу. Ошону ачпасак болбойт. Ошондой. Мына ушул ортого жылдырып берсе, өтө эле кооптуу эки. Ошондой. Кандайсыңар? Эме оюңар кандай силерде азыр светофор круговой боюнча? Оюбуз ошол бизге светофор коюп берсе, азыркы учурда балдарды машиналар уруп кетип атат. Кандай авария болуп аткандыктан биз ошол Советский жолуна светофорлорду, пешеходдорду коюлушун каалайбыз. Анткени азыркы убакта өтө эле көп авария болуп, көп эле кишилер карабастан катуу айдап,
ошондо көрбөстөн балдар туруп кетип атат. Ошондуктан пешеходдорду светофорлорду коюшун каалайбыз. Себеби круговойду берки жакка жылдырсак, Бишкекте жактан келип аткан машина менен наркы жакта келип аткан кагышып кетип атат. Азыр окуучуларыбыздан комментарий угайлы. Мы хотим, чтобы вы подвинули наш круговой, так как он сейчас стоит, можно сказать, не в центре, а в сол жакта турат. Но жолдо прямой эле кетип атат, мен главный деп. Круговойду көрбөй эле. А мына жерде круговой ортодо турат, ошондуктан мындай болуш керек. Ошондо круговой мындай болот. Мы просим поставить круговой правильно и поставить к нему светофоры. Еще пешеходная линия, да? Да, пешеходная линия. Да, хорошо. Мындай чөйжөлөрдү окушат. Мектеп чоң, мына ушу балдарыбыз ушул жерден өтөт. Сөзсүз бизге светофор керек. Анан мындай жакшы круговой керек, безопасный, коопсуз. Кайсы, нол жер сатып ийген бекен? Мен али биздин базаргон думсар иште. Анда мен кеңеш иштейтилем. Ам базондарды барып кече токтотуп калгам. Мен 3 та эмени коюп алиги. Аялы келди да. Аялы келип дедилер, анан аресттин эмесиген барып туруп, анан сразу ушунда коркутуп жанагы Няк бетте бір қасапчы эме кылып аткан экен. Биздин сурашпаган бекен? Не то что, уже навес куруп, ушу 3 та страйпалан коюп аткан. Мен көбүнчө буздуруп анан кеткем. Анда мен кеңеш иштейт. Жакшы кылыпсыз. Жакшы. Бул жерде биз өтөт электе. Эми ушу бул тротуар, бул жакта тротуар, 2 тротуар барбы? Анан Базаргондо тротуар, и мына Зерно двордун тушунда тротуарга азыр ушуга адамдар келишти. Ооба, ушул жака дагы светофор керек болот. Зерно двордун жанында бирөөсү су өткөрбөй атты. Сатыбек азыр комиссия болмосочу, биз аябай экөөбүз барып алсакчы. Ого дейт да, бул дейт да. А комиссия болсо, государственный архитектор алабыз, давай, сен документти сен текшер. Архитектор кызылтеп бергенсиң, сен көр. Кимде? Аны комиссияны ошол жерде протокол түзүп, протокол менен акт түзөбүз. Нарушитель ошоларда болсо, актын прокуратурага беребиз да. Для эме правонарушенияны жок кылыш үчүн биринчи өздөрүнөн эме беребиз. Анан 10 күндүк мына күн сурап болбосо анан только прокуратура менен да азыр элдер илген соттош деген вариант бул болбойт да, сот деген өтө длительный срок да. Только через орган да, через прокуратура сразу берип правонарушение штраф. Жакшы болот. Ушу анан обязательно комиссия түзбөсө болот. Азыр туралуу түзөбүз деп аттыр го жана Айбек экөө. Саат 10-до азыр мен барып келдим 10-до. Азыр кайра барабыз анда. Барайлы. Мындай кат жазылган президенттин атына. Мынакей. Биринчи сунуш бул эме круговой боюнча, экинчи светофор, үчүнчүсү жөө өтүүчү жайлар, тротуар, штраф видеокамера, жол сызыктары, анан жер асты, үстү эме көпүрө жолдору. Азыр ал жерге цветной түрүндө бергем, алар түшүнбөй калбасын депчи. Мына градустарында бергем, радиусун азыр мен подробно көргөзөм. Бул жакта дагы мына светофорлор боюнча бир раз көргөзөйүн. Так, эмеден компьютерден түшүнүктүүрөөк, яркыраак чыгат. Мына ушул түрүндө жазылган. Президенттин атына, премьердин атына, министр транспорта, губернатор, анан районго. 3 түрдө мына. Мына круговойду азыркы картада ушундай да, ушунун ортолукка жылдыруу боюнча. Азерлердин бул жака жылдырсак болбойт деп айтышкан да. Бул жакта жер тар депчи. Мына ортолукка жылдырса, 4 жагынан келгенде да светофор билинет. Азыр бир жагынан гана билинет, калган 3 жагынан билинбейт да. Бишкектен келаткандар түзүлүп өтүп кетип атат, анан ошон үчүн ДТП болду. Эми адам өмүрү эң важный. Андан тышкары мына коомдук жайлар тегеректеги. Ушул жерлерди ачышыбыз керек. Жыйынтыгында ушундай 2 полосалуу же 1 полосалуу. Бул политехте, автодорожныйда ошо профессорлор менен сүйлөшкөм. Ушул вариант эң жакшы деген Кыргызстанда жок азырынча. Бирок ушул батыш өлкөлөрүндө жасашыптыр. Круговой светофор менен жасашыптыр да. Бизде круговойго светофор койбой эски вариантта жүрөбүз да. Эми заман өзгөргөнгө, адамдын саны өскөнгө ылайык сөзсүз өзгөртүшүбүз керек. Анан эски боюнча кала бербеш керек. Кирип бараткан жери кенен, чыгып бараткан жери кууш да. Пробкада болбойт дейт. Адам өмүрү да жакшы сакталат дейт. Ошондой, ушул вариантта. Анан мына спутниктен сызып да көргөзүп койгом. Ушул азерлерге доказательство катары болсун деп, мынакей. Хронологиясын биринчи точкадан баштап, экинчи точка мына жерде. Анан 3-чү, 4-чү, 5-чи, 6-чы деп анан жыйынтыгында мындай да. Азыр жакшыраак көргөзүп коеюн. 15 метр жолдун кенендиги. Экинчи категорияда жолдун трассанын кенендиги 15 болуш керек да, проезжий часть.
обочина 375 болуш керек. Ал жерде азыр обочинаны да көргөзүп коеюн жакыныраак. 375, анан 460 жер ашып калды. 460 болгондо да бул жакта кафеге башы тийбейт экен. Эгер 460 эмес 2 метр калтыра турган болсо, анда эч кандай имаратка тийбейт экен да. Притом жолдун ортосунда болуп атат да. Кайсыл жактан келбей көрүнүп турат. Андан тышкары ошол Базар Коргон районунун негизги трассалары, анан шаардын ичине коюлуучу светофорлордун тизмеси да. Ал жерге көргөзүп койгом картада. Анан бул башка дагы мисалдар. Азыр мен жабайын силерге спутниктен көргөзөйүн. Кандай кылып жасаган мына. Үстөн караганда, мисалга мына пешеход дейли, бассаңар чыгат видеокамера. Мына пешеход. Кайсыл жагынан караба, мына бассаң ошо пример чыгат. Бул жагын бассаң, бул жагынан чыгат. Ушундай. Мына ошол азыр онлайн көрүп атабыз. Мына бул жерде орус мектеп бар, бизде 2000ден ашык окуучу жашайт. Бул жерде бассаңар, мына видеокамера, светофор плюс пешеход чыгат. Ушундай. Анан мына трассаны бойлоп бүт Базар Коргонго киргенден баштап, шаарда эми киргенден баштап бүт жасап койгом да, мына видеокамера штраф эмес менен. Мына ошол ау, кызыл, анан ол Кызыл Октябрь жакта дагы азыр ал жерге да жасап койгом. Азыр бул жерде жаңы катарда туристик жолдо. Бул жерде да бир минустары бар. Үйлөр ошо жолго жакын берилип калгандагы, тротуарлар эске алынбай калганда, кафелер сыртка чыгып кеткен. Ушул жерден бир кыз кайтыш болду дейт. Бул боюнча да атайын бир видео кылабыз бир күнү. Андан тышкары мынакей ушул бүт ушул кайсыл жерлерге коюлуш керек районда. Мына сайдан бойлоп, мына Османов көчөсү, бул жерге да мына катар-катар кылып эми светофорлорду койгон. Анан мына Бешик жолунда да көп авария болот, Чубак ажыбыздын айыл тарабында. Ушул жерге да сөзсүз керек. Ушундай. Анан Акман болуп кетет. Ушу Базар Коргон бүткүчө трассага светофор, видеокамера, пешеходный эме линияларды жасоо боюнча сунуш туугандар ушу. Анан так хатка кайрылып келели. Ушул варианттар ошо менен бүтөт экен. Ушундай сунуш туугандар. 300 адамдын колу чогулду бул жерде. Муну да жиберем. Кече күнү эмеге да жибергем. Акимге, губернаторга мындай исходящий коюп беришкен. Алар кабыл алышкан. Булардын да өзүнчө отдельно колу бар артында. Ушулар менен жибергем. Кече да чогулттук мына колду. Жалпы ушул эмеде советскийден ушул варианткачы мында тиркеп жөнөтөбүз. Мурда да кат жазгам мына 2022-жылдары ушул эме светофор курула элек деле безопасный болсун, эме круговой курула элек деле безопасный болсун депчи. Эски каттар мына протоколдор бар. Мурда эмнеге сунуш бербедиңер дегендерге да берилген. Кайрылуу болгон.